36 жаштагы Мирлан Орозбаев 6 баланын атасы. Ал жакында эле уулдарына көп функционалдуу телефон сатып берип, анда интернет аркылуу келип жаткан терс мүнөздөгү билдирүү тиркемелерди байкап калган. Тактап айтканда, алар порнографиялык тасмаларга шилтеме болуп чыккан. Учурда Мирлан Орозбаев балдар үчүн тынчсызданууда. Мындай көрүнүш бир гана анын үй бүлөсүндө эмес, бүтүндөй коом үчүн чоң көйгөй экенин айтат. Биз эле смартфонду ачып, бир саналайдыр бир сайттарды ачып барасаң, мынау жерде баса калсаң эле, мынау жерде баса калсаң деп чыга берет да. Өзүңүздөр билесиздер, ал жака биз чоң кишилер өзүбүздү контролдоп жок деп өтүп кетип атабыз. Жаш балдар басат да. Бул апаат ар бир үй бүлөгө кирип келди. Бул тигиникинин баласы андай болуп кетти, меники балам андай эмес эмес. Коом ошондой болуп атат. Биз кичине болсо дагы СССРдин тарбиясын көргөн үй бүлөлөрү чоңоюп калдык да. А бир 10 жылдан кийин бул поколение келе атат азырчы. Башка аң сезим менен. Мындан улам жарандык активисттер интернет ресурстарын көзөмөлдөө демилгесин көтөрүп чыгышууда. Тизгинсиз чыгарылып жаткан ачык мүнөздөгү тасмалар балдарды психологиялык жактан жабыркатса, чоңдорго дагы физикалык жактан терс таасир берет. Айтымдарында коомчулук арасында байма-бай катталып жаткан кылмыштуулукка дал ушул жоосунсуз тасмалар түрткү берип жатат. Ал педофилия жашы жете элек кыздардын кош бойлуулугуна, аборт атуу үй бүлөлөрдүн ажырашуусуна алып келүүдө. Бул маселенин жаман жыйынтыктарын айта берсек түгөнбөйт. Биринчи кезекте бул кичинекей балдарыбызга зыян, ошондой эле чоң кишилер да көргөнгө бул нерсе пайдасы жок. Чоң кишилер муну көрүп алып ар кандай жаман пикир ойлорго кирип ажырашууларга алып келип атат. Бул өзүн өзүн өнүккөндө эсептеген мамлекеттерде гомосексуализм өнүгүп кетип баратат. Адистердин пикиринде көп ата эне балдарын ар кимдин көзөмөлүнө калтырып интернетте эмне менен алек болуп жатканын билбей да калышууда. Анан да бул көйгөй ата энелер өз алдынча чечип алчу маселе эмес дешет. Айтымдарында бул маселеге мамлекеттик деңгээлде көңүл бурулуусу зарыл. Анда ар бир интернет сайт текшерүүгө алынышы керек. Аларга порнографиялык тасмаларды фильтрлеп туруучу программа коюлуп, атайын адистер иш алып барышат. Активисттер билдиргенде бул практика өнүккөн өлкөлөрдө кеңири колдонулуп келет. Сайттарга фильтрация коюш керек. Фильтрация сөздөргө карата фильтрация болот, картинкаларга карата фильтрация болот. Ошондой сөздөр поисттан чыга баштаса, уже сразу фильтрация болуш керек. Малайзия, Кытай жана башка мамлекеттерде андай фильтрация бар. Аларда бардыгында жабылган. Бизде жакында эле биздин тааныш бала Кытайга барып келди. Ал айтат, порнографический сайттар бардыгы жабык дейт, доступ жок дейт, фильтрация болгон дейт. Ошол порнографический сөздөрдү жазсаң эле блок запрет чыгат дейт. И жана предупреждение болуп, в дальнейшем штрафка кылынат дейт да. Учурда дүйнө жүзү боюнча 4,5 миллионго жакын порнографиялык сайттар бар. Алардын дээрлик бардыгы Кыргызстанда ачык колдонууга коюлган экен. Мындан улам активисттер бул маселеге чекит коюу үчүн өлкө аймагында терс жана ачык мүнөздөгү сүрөт, видео тасмаларды жайылткан сайттарды мыйзам чегинде жаап салуу сунушун киргизишүүдө. Кайыр Жайлобекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.